Өзү жоолук салынып, намаз окуп жүрүп, сулуулук салонунда иштеп жана башка диндеги аял кишилерге ошол салон өз услугаларын кылса болобу же жалаң мусулман аял кишинин салонунда иштеш керекпи дейт. Услуга кандай болот? Мусулман эместердин баардыгына каалаганды иш кылып бере бересиз. Чачын кырып бер десе, кырып бересиз, өстүр десе, өстүрүп бересиз, кашын деле кырып койсоңуз боло берет. Анткени аларга бул таандык эмес. Проблема мусулман аялдар келип калган учурда, ошол мусулман аялдар кашымы терип берсе, терип бергенге болбойт, чачын желкесинен кыска кылып кыркып бер десе, кыркып бергенге болбойт. Анан каалаганда боеп бере бересиз. Эки эле шарт бар: мусулман аялдарга кашын терип бербейсиз, бирок калган түктөрдүн баарын тере бересиз, тырмактан жасап бере бересиз. Түшүнүктүүбү? Тырмагын лак дагы коюп берсеңиз, анткени айыз үчүн лак койсо боло берет. Ал эми чачын кыркканда ушул жанагы далысынан жогору кыркпайсыз, көкүлдөрүн кыркып, башка кылып, жанагыдай бир тармал кылып жана козунун жүнүндөй кылып, башка кылып берсеңиз боло берет. Баардыгын ал жарай берет, көп деле коркунуч нерсеси жок.